Переходи на О. Жаңы топтомунда гана. Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирээк кошул, Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Главная звезда нашего спорта. Акжол Махмудов экраныңыздарда бүгүн дагы керекке жарап берет деген ишеничтебиз. Өз салмактык чембирдигинде өз континентинин мыктысы болууга дагы бир ирет убакыт келип олтурат. Акжол Махмудов дүйнө чемпиону, Токио Олимпиада оюндарынын күмүш медалынын ээси, Азиянын үч жолку чемпиону. Экраныңыздарда Амения бар Кавианинжат. Албетте, бул дагы катардагы балбандардын бири эмес, мыкты балбандардын бири экенин айтып өтөлү. Мен ойлойм, ооба, мекендешибиз үчүн оңой болбойт, бирок ага карабастан Акжол Махмудов өзүн жакшы деңгээлде көрсөтөт. Оговорка была хорошая у коллеги. Акжол двукратный чемпион Азии, не трехкратный. Но, возможно, сегодня он им сможет Албетте, все-таки стать. Жакшы тилек жарым ырыс деп коет. Бүгүн буюрса үчүнчү жолу Азиянын мыктысы болууга абдан сонун күч бар. Эмнеге аксап жатат азыр ирандык балбан Аминиялар? Да, кстати, прям показательно. Хромает. Амин Явар Кабидиниджад Не будет схватки, значит. жаракат алып калды. Дал ошондой. Схватки не будет. Махмудов да. Акжол Махмудов. Куттуктайбыз. Акжол Махмудов кыйынчылыксыз жеңишти колго киргизип жатат. Мен бекерден айтпаптырмын Азиянын үч жолку чемпиону деп. Азамат, эми негизи күрөш көрсөк жакшы болмок, мындай татыктуу жеңсе жакшы болмок, бирок мейли, ушунусуна да шүгүр. Да, ну Амин Явар, в целом у него не, очень плохая статистика против наших борцов. Он в 2021 году в Алматы на чемпионате Азии боролся против Руслана Царева, проиграл тогда он ему в полуфинале. Ну а сейчас, друзья, поддержка со стороны болельщиков Казахстана в Астане. Акжол Махмудов. Акжол өзү дагы бир жакшы сүйүнө албай жатат. Ну да, конечно. Кантип эле дегендей тарзда. Ну какой же уровень у Акжола, да? Вот мы сейчас видим чемпиона Азии. И это так буднично для нас. Он заставил всех нас просто привыкнуть к своим победам. Вот Мирамбек Ахметов, Азат Эркимбаев, его личный тренер и тренер национальной сборной нашей страны. Кыргызстан курама командасынын жана жеке машыктыруучуларын көрүп өттүңүздөр. Дал ушул эки агайдын дагы салымы абдан сонун. Эх, бул мүнөттөр абдан күттүк эле, бат эле соңуна келип жетти. Макул, эми кантсе дагы Азиянын чемпиону болуп жатат Акжол Махмудов.